Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Сарымсак жаңы коронавирусту жуктуруп алуудан коргой алабы? Сарымсак микробторго каршы касиеттерге ээ, ден соолукка пайдалуу азык болуп эсептелет. Ошентсе да учурдагы илдеттин жайылышында сарымсакты жаңы коронавирус илдетин жуктуруп алуунун алдын алуучу натыйжалуу каражат катары пайдаланууну тастыктаган эч кандай маалыматтар жок. COVID-19 илдетин токтотобуз.